Эми Кудай сактасын, мына Токтогул ГЭСиндеги суубуз жетсин. Дагы канча күн калды, мен билбейм. Бүгүн эле карадым мен дагы. Бүгүнкүдөй суунун көлөмүнүн аздыгы Кыргызстан тарыхында болгон эмес, туурабы? Жок, мындан ылдый 6,5 миллиардка чейин түшкөн күндөр болгон. Бул тети 2010-жылга чейин. Негизи азыр бүгүнкү күндө 7,3 миллиард киловатт саат, эме, метр кубический бар. Биздин водно энергетический расчет боюнча 7 миллиардтан ылдыйлабайт, буюрса. Азыр могу күн жылыса, уже импортный келишимдер толугу менен иштей баштайт. Марттын аягына чейин замещение менен уровень удержания болот, буюрса. Токтогул ГЭСин токтотуп койгондон көрө элге ачык айтып, керек болсо 10 сааттан светти өчүргүлө, такыр аварияга туш келгенден көрө жаап жашырып отура бербей. Күн жылыса дегениңер сайын күн суук түшүп атат, көрүп атасыңар кандай болуп атат.